Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн күнгө ишемби, урматтуу көрүүчүлөр, мен Баткен шаарындагы көчөт базарга келдим. Бүгүн 26-февраль, жазга жакындап калдык. Мынакей, элдер көптөн бери күткөн көчөттөрдүн баары бул базарга чыгыптыр. Албетте, Үч Коргондогудай көп эмес, бирок негизи ушул жерден дагы алсаңыздар болот. Бул жерде мынакей слива көчөттөр, ал эми суукан өрүк, майыз кичиги, лола деп коет. Азыр мен бааларын сурайсың. Бааларын билесизби сиз? Ооба. Так, мына семеренко алмалар канча болду? Буларыбыз 50 сомдон. 50 сомдон, да? Алмалар. Алма. Бул бак алмасы, бул кандай алма? Кызыл алмабы бул? Кызыл алма, бак алма, бул эрте пышар. Эрте бышат, э? Ооба. Ширин болот, э? Булар 100 сомдон. Булар 100 сомдон. Булар Кичинелерибиз 50 сомдон. 5 жылдыз булар. Канча жылдык көчөттөр эми? Булар 1 жылдык, мыналар 2 жылдык. Мына бак алма көчөттөр 2 жылдыктар, булар 100 сомдон дедиңиз, э? Семеренко 1 жылдык? 1 жылдык 50 сомдон. Штук 50 сомдон болот, э? Так, Крепсон бар, келиштирип беребиз. Крепсон бар экен алма. Крепсон алма. Эң жакшы алма да ушулар. Булар канчадан болот көчөттөр? Булар 100 сомдон. Чоң 2 жылдык көчөт. 100 сомдон 2 жылдык көчөттөр, э? Жакшы. Шеф, мыналарды айтып коюңчу, мынау. Мынау эмне бул? Мясо ранний дейт. Мясо ранний деген булар эрте пышар шаптолу булар. Шаптолу булар, э? Ооба, шаптолу. Мына шаптолу көчөттөрдү караңыздар. Мясо ранний дейт. Эрте пышар. Канчадан болуп булар? Булар 80 сомдон. Баткенде биздин климатта тиккенге болот шаптолуну, кара дейсиз? Ооба да, любой жерде болот бул. Только жакшы караш керек. Муну ар жылы кесип туруш керек. Обрезка кылыш керек. Көбүрөөк көңүл бурган талап кылат, э? Шаптолу. Көбүрөөк көң салыш керек шаптолуга. Көң салыш керек. Мына лоласы эмне бул? Лола бир бул сары кызыл болуп пышат бул. Шаптолу бул да? Шаптолу бул. Шаптолунун көчөттөрү чыгып туруптур. Караңыздар. Булар мына 70 сомдон. 70 сомдон шаптолунун көчөттөрү, э? Майыз чилге. Майыз чилге эрте пышар буян. Эрте пышар шаптолу бул да. Ооба. Мына менимче майда пышат Булар окшойт. 100 сомдон, көбүрөөк алса түшүп беребиз. Көп ала турган болсо түшүп бересиздер, э? Негизи 100 сомдон баалары. Өрүк канча болуп калды, өрүк? Өрүктөрүбүз 50 сомдон. 50 сомдон. Наракы кайноолор. Ооба. 50 сом болду. Ооба. Мына, туугандар, көчөттөрдү караңыздар кеңири. Рахмат сизге. Биз дагы бир эки көзүн көрөйүкчү. Майли. Мына жакта курма бар экен. Курма кимден болду экен, э? Шоколадный курмалар. Шоколадный курма бизден буян. Курманын көчөттөрү. Шоколадный курма. Канча сомдон болуп калды? Булар Данасы. 70 сомдон булар. Данасы, штугу 70 сомдон, э? Чоңдору 100 сом, азыр кичинелери калды. Курма көчөт издегендер көрсөңүздөр болот. 70 сомдон, чоңдору 100 сомдон экен, туугандар. Караңыздар. Жакшы. Так. Гиласыңыз жокпу сизде? Гилас бар мына. Гилас барбы? Канан көрсөт. Мен жакында гилас өстүргөндөрдү көрдүм да Үч Коргондочу. Мына гилас көчөт мына. Гилас. Кадимки эле же майский булар? Кокон гилас бул. Кокон гилас, э? Россияга кетчү. Канчадан болуп калды ушулар? Булар 100 сомдон болду гилас көчөт. 100 сомдон, э? Чабарман YouTube каналы көрөсүздөр бүгүн, э? Анар көчөттөр бар мына, анар. Анар көчөт Ширинден. Ширинден анар көчөт. Ооба, 50 сомдон болуп атат булар. 50 сом. Сиз негизи көчөттү дайыма эле алып келесизби? Ооба. Көчөттү дайыма эле алып келем. Атыңыз ким, аба? Атым Мырза. Мырза. Урматтуу көрүүчүлөр, жакшы көчөттөрдү заказ берсеңиздер да болот. Анан келип ушул жерден тандап алсаңыздар да болот. Мына Мырзакеге жолугасыздар. Телефонуңуз кандай? Эгер байланышып туруп заказ бере турган болсо? Торговойдо болобуз, бу жерде болобуз. Торговойдо болосуз. Базардан тапса боло берет. Базардан эле тапса? Базардабыз. А, болду мына. Так, арчалар канча? Арчалар 150 сомдон. 150 сомдон арча көчөттөр, э? Мырзаке жолуга бересиздер, туугандар. Көчөттүн түрүнү дал ушул акеден алсаңыздар болот экен. Мына алма, гилас, баардыгын тапса болот экен. Рахмат, э, Мырзаке. Так, башка көчөттөрдү дагы сурап көрөлү. О, мына. Фундук дейт. Фундук. А фундук эмне бул? Мен билбейм. Жаңгак да. Жаңгакпы? А, жаңгактын бир түрү. Жаңгактын бир түрү, а? Мына фундук. Конча биз Кавказда жолуктурчу эле бу жерде. Эми келген окшойт. Болобу экен? Канчадан экен көчөтү? 150 сом. 150 дейт. Фундуктарбы? Фундуктун 150 сом экен ал. Көчөттөрү. Жаңгак көчөттөрү. Так, стакан алма канчадан экен, а? Сом деди. 40 сомдонбу? Стакан алма. Мынау негизи жакшы ширин алма болот, а? Стакан алмадан. Багалма жакшы да. Эң жакшысы багалма. Багалманы канча сатып атыптыр? Бул дагы 40 сом экен. 40 сомдон. Мына, туугандар, алма көчөт алам десеңер, келиңер. Клипсон бар экен, багалма, стакан алма түрү менен. Да, мына шабдалы чыгыптыр көчөттөрү. Шабдалы көчөт түрү менен. Салам алейкум. Кандайсыздар? Жакшы. Так, эже, сиздикиби? Ооба. Так, шабдалыңыз канчадан, эже? Шабдал 70 сом деп атам. 70 сом. Көп алса түшүп бересиз. Ха, түшүп беребиз. Көп алса. Шабдалынын бул кайсы түрү бул? Үч түрү бар да азыр. Мына Миясар деген түрү бар, Чемпион деген, анан Элберт. Элберт, Миясар, Чемпион. Үч түрү менен, э? Баалары бирдей эле, 70 сомдон. Баалары бирдей. Бирок кичинелерин андан арзаныраак эле беребиз. 30-40 сомдон дагы беребиз. Мына кичинекей көчөттөр да. Мыналар, по-моему, бир жылдык бар окшойт, э? 3 жылдык дейт да булардан. Булар 3 жылдык көчөттөр, э? 3 жылдык көчөттөр. 3 жылдык көчөттөр, шабдалы. 70 сомдон. Крепсон алмаңыз канчадан? Буну 50 сомдон сатып атабыз. 50 сомдон. Алма көчөттөр бирок арзан экен. Өрүк көчөттөрүңүз канча? Көчөттөр булар 20 сом, 30 сом, мыналар 70 сом дедим, азыр. Абрикос барбы? Абрикос мыналар, абрикостор. 70 дедиңизби? 70 дедим, азыр 55 сомдон сатып атам. 55 сомдон сатып атам. 55 сомдон сатып атам. Соодаңыз берсин, эже, өтө жакшы сатып атасыз, арзанды. Так, курма. Салам алейкум. Кандайсыз? Курма канчадан, аба? 75. Курма 75, кең көрүшүп коелу. Мына курма көчөтсүз дегендер, ушул Баткенде базарга келсеңиздер, 75 сомдон курма турат. Мына анарыңыз канчадан, ширин анар? Анар 100 сомдон. Анар 100 сомдон, э? Жакшы. Так, дагы кайсы көчөттөрдү сурайбыз, азыр көрөйлү. Көчөт түрү менен мына элдер уже биринчилерин алып баштады, көчөттүн сезону келип калды, туугандар. Марттан баштап көчөт тиксеңиздер боло берет. Дыйканчылык, дыйкан чарбага ушул сезон өтө ыңгайлуу. Канчадан болдуңуз? Кандай көрүк? Кантек. А, канчадан саттыңыз? 80 деп 75тен бери отамын бул. 75тен. Канча жылдык көчөт булар? Булар 3 жылдык. 3 жылдык көчөттөр, а? Кантек көрүктүн көчөттөрү 75 сомдон берип атам дейт. 3 жылдык көчөттөр. Марат бар. Күтөтүңүздөр. Ар базар чыгасызбы же күнүгө чыгасызбы? Енді базар күнү келебиз. Суббота күнү, э? Суббота күнү. А, болду, жакшы. Суббота күнү келе бересиздер. Өлүк көчөтү дегендер. Салам алейкум, кандайсыз? Жакшысызбы? 100 сом деген катта. Көчөттөр тарттык буларды негизи. Жакшы, туугандар, мына ушул мурдагы Биримдик базары. Азыр мына көмүр сатылат, бул жерде чөп сатылат. Дал ушул базарга ишемби күнү келсеңдер, мындай катар менен эки беттен көчөттөрдү тандап алсаңыздар боло берет. Көчөттүн сезону башталды, туугандар. Шашылыңыздар, келип көрүңүздөр. Мен жыйынтыктайм. Көрүшкөнчө.